Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, сиздер менен Мирлан Батырханов, анда эмесе биз сиздер менен тармактык маркетинг компанияларын тандоо темасын улантабыз. Бүгүн биз көптөн бери иштеп келген, бутуна туруп калган атактуу компаниялар менен бирге иштешкенибиз туура болобу, же болбосо жаңы чыгып келаткан өтө чоң перспективалары бар, эч ким каттала элек сиз биринчилерден болуп баштаган компанияларды тандаганыңыз туура болобу. Ушул эки жактан көрүп кетели. Көпчүлүк учурда, эгерде сиз тармактык маркетинг бизнесинде тажрыйбаңыз жок болсо, же болбосо кадимки бизнесте тажрыйбаңыз жок болсо, сизди өзгөчө чакырып жаткан адамдар башында турганың жакшы, биринчилерден болуп калган жакшы деп айтышы мүмкүн. Жана сизге 1-9-90 мыйзамын көрсөтүшү мүмкүн, же болбосо 5-15-80 аттуу мыйзамын көрсөтүшү мүмкүн. Кадимки бизнесте деле көпчүлүк адамдар мен элде жок товарды келсем, элде жок кызматты келсем, жана элде жок бизнести жасасам, менде ийгиликке жетүүгө шанс, гарантия көбүрөөк деп ойлошот. Чынында бул көз карашка кошулган учурлар деле көп эле болот. Жана көпчүлүк ишкерлер кошулушу мүмкүн. Эми фактыларга көрүп кетели. Кадимки статистика боюнча кадимки бизнесте жаңы ачылган компаниялардын 95% алгачкы өзүнүн ишинде 5 жыл же 10 жыл иштеп туруп, жабылып кеткен учурлар болуп турат экен. Бул 95% компаниялар үчүн бул нормалдуу көрүнүш экен. Эгерде сиз кандайдыр бир айталы компания ачсаңыз, ушундай болуп калышы мүмкүн экен. Бул кадимки бизнесте. Тармактык маркетинг деле бул дагы бизнес, бул тармакта деле ушундай эле болот экен. 5%-дан 10%га чейин компаниялар жабылып кетет экен. Жана буга далилдерди көрүп кетели. Мисалы үчүн, сиз билип жүргөн Стив Джобстун компаниясы, Apple компаниясы бир убакта жаңы компаниядан болуп баштаган өз ишин. Ошону менен бирге миңдеген башка компанияларда өзүнүн ишин башташты. Бирок бир гана Apple бул дүйнөлүк чоң компаниялардын бири болуп калды, жана ийгиликке жетти. Калган миңи же болбосо көмүскөйдө калып калды, же болбосо жабылып кетти. Бул нормалдуу көрүнүш бизнес үчүн. Дагы көрүп кетели, мисалы үчүн Siemens, Nokia деген компанияны кимдир билип таанайт, Ericsson деген компания бар. Бул компаниялар алгачкылардан болуп, мына өзүнүн уюлдук телефондорун чыгарып, бизге тартуулап, биздин биринчи телефондорубуз Nokia болчу. Ошол компаниялардын азыр бириси да жок, же болбосо башка компания кошулуп сатылып кетти. Бирок бир убакта алар мыктылардан болгон. Өзүнүн алгачкы 5 жылдык, 10 жылдык өмүрүндө бул компаниялар жок болуп кетти. Бул кадимки бизнес үчүн нормалдуу көрүнүш. Демек сиз дагы мен биринчилерден болуп калам дегениңизде ушул нерсени эске алыңыз дайым. Ушул нерсе болуп калбайбы? Эми элестетиңиз, сиз биринчилерден болуп баштадыңыз, эч ким каттала элек. Ал эми бутуна туруп калган компанияда элдер жазып алды да мен кимди жазам? Элдер продукцияны колдонуп атышат, көпчүлүк адам кардар болуп алды да мен кимди кардар кылам деген жаңылыштык ой менен адамдар ушул башында туруп калсам экен деген ойго келишет. Чынында мен уже бул компания, мен иштешип аткан компания азыркы учурда 20 жыл болду иштешкенине, ал эми мен бул компания менен байланышым 10 жылга жакын болуп калды. 10 жылдан бери байланышым бар экен. Арадан 4 жыл мен иштебедим. Киришип иштегеним бул 5,5-6 жыл болуп турат. Демек, ошого карабастан дагы да менде жаңы адамдар өсүп атат, жаңы директорлор өсүп чыгып атат. Мен ошо 10 жыл бою ушу тармактык маркетингге байланышым бар экен. Мен негизинен канчалаган жаңы адамдарды көрөт атам, менен кийин келип, менен чоң ийгиликтер жараткан адамдарды көрөт атам. Мен да ошолордун биримин. Мага чейин катталып, мага чейин иштеген, мага чейин чоң натыйжалар жасаган адамдардан да чоң натыйжаларды биз жасап аттык. Демек, бул биринчи келес, бакыркы келес бага карабайт экен. Бул сиздин настроюңуздан болот экен, жана сиздин каалооңуздан болот экен. Салыштырмалуу, мына менин үстүмдөгү наставник директорум ошол адам менен биздин ортобузда 7 киши бар болчу. Ошонун бирөөсү да азыркы учурда жок. Биз тапкан акчанын бирөөсүн да тапкан жок алар. Биз көргөн мамлекеттердин ошол тармактык маркетингде иштеп жүрүп, мамлекеттерге барды. Бирөөсүн да көргөн жок. Биз түзгөн группанын кичинекей гана пайызын да курган жок алар. Эмнеге мындай болуп атат? Алар бизден мурун келди. Бирок алар жада калса, акча түшмөк түгүл, алар бул бизнесте да жок азыр. Демек, биринчи келген утат эмес экен, берилип, пешине термен иштеген адам утат экен. Биздин наставник директорубуз менен анын директордун ортосунда 9 кишидей болгон. Анын бирөөсү да азыркы учурда бул бизнесте жок. Бирок алар биринчилерден болуп баштаган. Салыштырмалуу менин наставник директорума салыштырмалуу жана мага салыштырмалуу алар биринчилерден болуп баштаган. Бирок бирөөсү да азыркы учурда жок. Эмне болду? Демек, биринчи келгенге карабайт экен бул, Кадимки бизнесте деле ошол эле. Канчалаган адамдар, мисалы үчүн биздин сулуулук салон бизнесибиз бар. Азыркы учурда биздин шаарда эң бир чоң, эң бир күчтүү салондордун катарына кирет.
ушул бизнесибизде дагы биз сулук салонубузду ачып ишибизди баштаганыбызда бизден башка көптөгөн ондогон жүздөгөн салондор бар эле. Алардын көпчүлүгү бизге чейин иштеп, бизге чейин ийгиликке жеткен болчу. Кимдир бирөөсү болсо өздөрүнүн күчтүү клиенттери бар болчу. Биз аларга суктанарлык деңгээлде болчу. Бирок арадан жылдар өттү, биз алардан да чоң бизнес курдук. Мисалы үчүн мына биз жаңы иштей баштаганда кадимки мына сулук салондо бизде убактылуу өздөрүнүн сулук салону ремонт болгондуктан бизде убактылуу иштеп турду. Алар 3 жыл 4 жыл мурун бизге чейин баштап бул бизнесте өздөрүнүн кардарлары бар болуп, күчтүү мастерлер болгон. Бирок арадан 4 жыл өттү, алар дагы деле 3 болуп иштеп атышат. Ал эми бизде болсо 24 мастер болуп иштеп атат. Эки чоң салондун биринчиси болуп калдык. Эмнеге мындай болду? Биз алардан кийин келдик. Алар 3-4 жыл мурун бизге чейин келген. Көрдүңүздөр, э? Демек, бул сиз биринчи келдиңизби, экинчи келдиңизби ага карабайт экен. Сиз канчалык чоң натыйжа жаратасыз жана канчалык күчтүү жаратасыз. Ошого карайт экен. Жана көпчүлүк учурда бизнесте ийгиликтин көпчүлүк учурда 80% бул техника эмес экен, бул психология экен, сиздин психологияңыз. Ошол психологияңызды өнүктүрсөңүз, өзүңүздүн үстүңүздөн көп иштесеңиз, сиз чоң ийгиликтерди жасайт экенсиз. Ал компанияга карабайт экен. Ал эми иштегиси келбеген адамдар мен биринчи болуп калсам деп үмүттөнүшөт. Биринчи болуп калган бул лотереяга окшогон иш. Кээ бир учурларда болуп калат, башында болуп калат, анасында 3 киши күчтүү иштеп, чоң ийгиликтерди жарата алышы мүмкүн. Бирок бул сейрек учурда болот. Көпчүлүк учурда башында туруп калгандар менет болбаса эч кандай акча түшпөйт. Муну сиз тармактык маркетинг компаниясында иштегенде чын экендигине ынанасыз жана түшүнөсүз. Андыктан сиз мүмкүн болсо башында туруп калууга, биринчи болуп калууга аракет кылбаңыз. Күчтүү компания менен иштеген аракет кылыңыз. Эми көрөлү, жаңы компаниялар күчтүүбү же бутуна туруп калган компаниялар күчтүүбү, ошону көрүп кетели. Биз айттык, буга чейин 95% жабылып кетет. Эмнеге жабылып кетет? Ал компаниялар күчтүү эмес, конкуренцияны жеңе албады, конкуренцияга чыдай албады. Көпчүлүк учурда эки себеп болот. Биринчиси бул товарды жеткире албай, компания тез өсүп кеткендиктен жабылат. Кээ бир учурда компания өсө албагандыктан жабылат. Эгерде компания өсө албагандыктан жабылса, демек анын күчү жетпей калды. Конкуренттүүлүк, конкуренцияны жеңе албады. Ал эми тез өсүп кеткендиктен жабылып калса, ал конкуренцияны жеңип, бирок проблемаларды, кыйынчылыктарды жеңе албады. Бул кандай проблема? Адамдардын саны көбөйүп кетти, кардарлардын саны көбөйүп кетти, бирок алар өндүрүштү тезирээк чыгара албады, өндүрүштү калыбына келтире албады. Жана адамдар кетип калгандан кийин кайра өсө албай койду. Бир жыл өтүп ордунан тура албай койду. Мындай компанияларда жок деп айтпайм. Мисалы мен силерге санап кетсем, куру сүйлөгөндөй болбоюн, капа болбоңуздар. Мисалы үчүн биз мына азыркы иштеп аткан компаниябызда иштеп атканыбызда NMPCTO деген компания бар эле. Ал азыр жок. Meridian Art деген компания бар эле. Ал азыр жок. Мен биринчи баштаган ден соолук компаниясында иштедим. Ал жерде ал компания 8 жыл иштеп, мен иштеп атканда ал компания жабыла элек болчу, бирок мен азыркы компанияда иштеп атканда ал компания жабылып кетти. 8 жыл иштеп жабылып калды. Мен Кыргызстандын компаниясында иштедим. Кыргызстан компаниясы 6 ай 7 ай иштеп жабылып калды. Андан кийин дагы бир компанияда иштедим. Россиянын компаниясында. Ал 4 жыл иштеп жабылып калды. Аябай тез өстү, бирок күчү жетпей калды, жабылып калды. Мындай компанияларды санай берсек аябай толтура. Андыктан сиз мен башында болуп калайын эмес, мүмкүн болсо бутуна туруп калган далилденген компанияны көрөйүн десеңиз дагы бул туура болот экен. Анткени ал компания конкуренцияны жеңди, ал компания эми жыгылбайт, эми көптөгөн кыйынчылыктарды өттү, демек ал өзүн далилдеп берди, мен күчтүүмүн деп. Ошол компанияга убактыңызды кетирсеңиз туура деп эсептейм. Эмнеге мындай? Элестетиңиз, сиз жаңы компания баштадыңыз. Мен балким күчтүү компания менен иштеп атам. Балким бул 5% болоттур деп үмүттөнүп иштеп атасыз. Арадан 5 жыл өттү, сиз көптөгөн адамдарды, миңдеген, 2000 адамдарды ушул бизнеске алып келдиңиз. Бирок 5 жыл 10 жыл айын ал компания жабылып калды. Мына ошонун бири NMPCTO. Ошонун бири мен биринчи иштеген ден соолук компаниясы KGC Networks деген валюта деп коюшат. Ал компаниялар азыр жок. Мыкты сабактарды берчү, мыкты сонун семинарларды өтүшчү, күчтүү лидерлер болчу. Бирок алар конкуренцияда уталышпады. Демек алар кайсыдыр бир жерлерде жаңылыштык жасады. Адам пенде эмес, жаңылыштык жасайбыз сөзсүз түрдө. Компаниялардын ээлери, жетекчилери аларда сөзсүз түрдө жаңылыштык жасайт. Ошол жаңылыштык жасаганда сиз жабыркап калбасаңыз эле. Элестетиңиз, сиз адамдарды алып келиңиз, эми компания жабылып калды. Эмне кыласыз? Сиз көнүп калгандыктан, сиз мен башында болушум керек деген психология көнүп алгандыктан, сиз дагы жаңы компания издейсиз. Ошентип өмүрүңүз жаңы компанияларга каталып жүрүп кетет. Эми жаңы компанияны куруп, эми командаңыз курганыңыз ал компания же токтоп калды дейли, өспөй калды. Дагы бир компаниялардын бири, атын айтпай эле коеюн, бир убакта дүркүрөп бизге келген. Жада калса биздин адамдарыбыз кетип калган учурлар болгон. Бирок ал компания азыр өспөй орунда туруп калды. Жана ал компания менен иштешкиси келгендер жок азыр. Жок эсе десек болот, аз. Бирок алар бизден да дүркүрөп, биз керек болсо алабыз deyишкен. Бирок өспөй калды, көрдүңүз. Ал эми биз иштешип аткан компания орунда туруп да калды. Ассортиментин да чоңойду. Башка жаңы ачылган компанияларды сатып алып койду керек болсо. Көрдүңүз. Демек андыктан мен башында турушум керек эмес,
мен күчтүү компанияны тандашым керек. Мүмкүн болсо өзүн далилдеген компания. Мүмкүн болсо 5 жыл, 10 жыл өзүнүн алгачкы тажрыйбасын өтүп алган компания болсо ал жабылбайт деген көз караш менен карасаңыз туура деп эсептейм. Ал эми сиз менин убактым бар, мен 5 жыл, 10 жыл сынап көргөнү, өзүмдү сынаганы, компаниянын өзүн сынаганына мен убактымды кетиргене даярмын десеңиз, албетте сиз жаңыга бара бериңиз. Бул сиздин чечимиңиз. Бирок мен 3 компания мага жетти, мен жаңы компанияда иштегим келбейт, жаңы компанияга убактымды кетиргим келбейт. Анткени менин өмүрүм кыска, баарыбыздын эле өмүрүбүз кыска, өмүр бир жолу берилет. Ошол өмүрдү мен өмүр бою бизнесте опыт алып жүрүп өткүм келбейт. Жана мен артыма келген адамдарда мен алардын астында уят болуп калгым келбейт. Мүмкүн болсо мен взвешенно деп коет орусча, тең салмактуу карап, бардыгын карап, мүмкүн болсо адашпай турган компанияны тандаганга аракет кылдым. Жана ошол жолундан жазбагандыктан жакшы ийгиликтерге жете алдым деп айта алам. Сиздер дагы ошол ийгиликтерге жетиш үчүн менин кеңештеримди мүмкүн болсо угуп, көңүл буруп коюңуз.